Жулдуз Маматов академик Тургунбай Садыков атындагы улуттук көркөм сүрөт окуу жайында биринчи курста окуйт. Башка балдардай эле кичинекейинен ылайдан түрдүү буюмдарды жасап кайра бузуп чоңойгон кыялкеч бала азыр улуулардын жолун жолдоп билим алып кесипкөй адис болуу үчүн дал ушул окуу жайды тандаптыр. Негизи ырчы болом дечимин да, анан ырдап мындай элдерге ырдап берчимин, анан алар кичине сом карматып ушундай ырдап анан кайдан жайдан өзүм ушундай баткак менен жасап баштадым да. Ал мага эч ким да айткан эмес, үйрөткөн эмес да. Анан өзүм ошентип жасап баштадым. Элден үйдөгүдөн үйдөн качып барып ойноп өзүп анан ошентип үйдөгүлөрүм бир байкап калышып анан пластилин алып беришти. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй гольф. Бул кыз ошо чабайын деп аткан моменти. Скульптура бул өзүнчө бир чоң илим. Аны 5 жыл окуу менен гана толук өздөштүрүү ар бир адамдын колунан келе бербейт. Ал үчүн табияттан берилген талант шык сөзсүз болушу шарт дейт кафедра башчысы Абдырасул агай. Скульптура деген бул чаптап жасоо. Чоподон же глинадан же пластилинден же темирден булар материалдар болот да, скульптуранын материалы. Бул чоң бул тема өзүнчө мындай айтып кетсек скульптура. Азыр бул жерде булар биринчи курска келгенден баштап эле булар скульптуранын азбукасын үйрөнүшөт да. Бул жерде геометрический фигуралардан башташатлар. Биринчи эле А дегенде башта куб, шар, призма, конус. Ушинтип булар элементардык, булар формалар жаратылышта бизде кездешүүчү геометриялык фигуралар. Андан кийин череп кишинин, рубленный голова, плоскостной, анатомический голова, андан кийин античный баштарды иштешип булар үйрөнүшөт. Урматтуу теле көрүүчүлөр, азыр өзүңүздөр көрүп тургандай биз академик Тургунбай Садыков атындагы улуттук көркөм сүрөт академиясынын биринчи курсунун студенттеринин эмгектерин көрүп жатабыз. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй адамдын башын адегенде жасап үйрөнүшөт. Ал эми азыр биз болсо дал ушул окуу жайдагы экинчи курстун студенттеринин эмгектери менен таанышабыз. Ал эми бул жерде сиздер көрүп турган мына бул эмгектер мына ушул окуу жайда билим алган студенттер курстук иштери жана ошондой эле дипломдук иштери. Экинчи курста тапшырма бир аз татаалдайт экен. Эгерде сүрөттө адамдын бир тарабы тартылса, мында кол менен адамдын бүтүндөй денеси жасалып чыгат. Элестетүү аркылуу жасоого болот, бирок анчалык эмеден болбойт да, жакшычы. Натурадан все равно жакшы да, көрүп жасагангачы. Бат үйрөнөсүң, бат күнөсүң. Ошондо сен бул канчанчы эмгегиң ушул окуу жайга келгенден бери? Көп эле болуп калды. Эми мындайды биринчи жолу жасап атабыз, чоңдойчу. Ошо буга чейин кичинекей баш портреттерди жасап келгенбиз, композиция деп коет. Урматтуу теле көрүүчүлөр, азыр болсо биз 4-күнчү курстун эмгектери менен таанышабыз. Жакшы. Эмгектер эле саналат. Мына силер азыр биринчи курсту көрдүңөр, экинчи курсту көрдүңөр, үчүнчү курсту көрдүңөр. Бул 4-күнчү курс. 4-күнчү курстун ар бир курстун өзүнүн задачалары болот. Мисалы биринчи курста геометрический фигураларды коюп турат, өзүңөр байкадыңар. Себеби дегенде форма ичинде дайыма геометрия турат. Эмне үчүн буларды биз окутабыз? Себеби дегенде скульптуранын тили бул форма, бул объем. Формасыз скульптура болбойт. Бул биздин тил. Музыка үнсүз музыка болбойт. Ошон үчүн бул наукасы да ушундай. Ошон үчүн ушуларды студенттерге үйрөтүшүбүз керек. Көрүү сезимин ойготуш үчүн биз кулак менен форманы көрө албайбыз, биз көз менен форманы көрөбүз. Форма окулат светотем менен. Скульптур болгондон кийин бул сүрөтчү болот дагы. Композиция деген предметтерибиз бар. Композиция бул адамдын студенттердин ой жүгүртүүсүн, өзүнүн турмушка болуп аткан көз карашын, анан сезимин бере турган предмет болот. Баардык предметтерди ушул жерде академияда эмнени окуса, мына скульптуранын факультет,
Ошонун аягы бар турушу жерге келип жолугат. Мына бул 4-чү курс. Могу жерде заданиясы ушундай: многофигурная композицияда, себеби дегенде, биринчи курстан бир эле фигураны иштетип атабыз. Анын турушун бир бутуна турган, эки бутуна турган ушуларды иштетебиз. Экинчи курста эки фигура менен кандай кылып байланышат, муну иштетебиз. Үчүнчү курста дагы жана көрдүңөр, рельефти өтүп атабыз. Төртүнчү курста многофигурная композиция, көп массаны, көп фигураны кандай кылып туруп бириктиришибиз керек, кандай болгондо байлана алат, кандай болгондо бир объемго чыгат. Мына бул жерде 1, 2, 3, 4, 5 предметтен турган композиция болуп атат. Ушул единый бир композиция болгонго алып барышыбыз керек да. Мына ушинтип 5-чи курска келгенде тапшырма чындыгында татаалдайт. Мында чындыгы чеберчилик менен жасалган эмгектери бааланып, алар окуу жайдын ичине, ошондой эле сыртка да коюлат. Жакшы бир эмгектин жаралышы балдардын маанайынан да көз каранды. Кубаныч, капачылык, кандай эмоция болбосун, жумуш аркылуу эле сезүүгө болот. Айтор, бул кесиптин ээлери сулуулукту гана чагылдырышат. Искусствонун баардыгынын эле шарттары, бул балет болобу, бул спектакль болобу, же жазуучу болобу, же скульптор болобу, же музыкант болобу, негизги максат бул сулуулукту даңазалоо. Та основной идеясы ушул. Биз сулуу нерсени айтып беришибиз керек. Турмушту биз сулуу кылып көрсөтүп беришибиз керек. Ошондон анан адам деген башкача болот. Духовный байлыкты, ичи кенен, ушундай терең кишилерден болот да. Ушул максаты сот искусствонун. Гүлайым Мурзаева, Алтын Кубанычбеков, Таң маанай программасы.